Оштубы телеканалында 40 сааттарга алынган маалыматтар, аны Мадина Сейдалигызы тааныштырам, саламатсыздарбы. Ош облусунун Карасуу районунда чакырууга барган тез жардам кызматынын унаасын талкалап салышты. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинин басмасөз кызматы билдирди. 29-октябрда кечки саат 18:30 чамасында Карасуу районунун Бирлешкен айылынын тургуну апасынын кан басымы көтөрүлгөндүктөн тез жардам кызматын чакырган. Тез жардам унаасы 11 мүнөттүн аралыгында жетип, бейтаптын кан басымын текшерип жаткан учурда тез жардам кызматын чакырган жаран унаадагы айдоочу оор токмок алган. Андан соң унааны талкалап салган. Ал эми фельдшер менен айдоочу окуя болгон жерден качып чыгышкан. Бул окуяны Ош облустук милициясы көзөмөлгө алды. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басмасөз катчысы Жеңиш Ашербаев тез жардам унаасынын терезесин талкалаган адам мас абалда болгонун кабарлады. Бирлешкен айылына Карасуу райондук ички иштер башкармалыгынын ыкчам тергөө тобу барып териштирүү жүргүздү. Тез жардам унаасынын терезесин сындырган 56 жаштагы жаран сурак берүүдө. Ошондой эле тез жардам унаасынын айдоочусу менен дарыгери көрсөтмө берип жатышат. 56 жаштагы жаран мас абалда болгон. Ал эмне үчүн тез келген жоксуңар деп унаанын терезесин темир буюм менен талкалап салган экен дейт Ашербаев. Бул факты Карасуу райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине ээн баштык беренеси менен катталып сотко чейинки өндүрүш иши башталды. Ички иштер министрлигинин криминалдык милиция кызматынын аймак аралык башкармалыгынын кызматкерлери мыйзамсыз курал алып жүрүү, колдонуу жана ээн баштык үчүн шектелген кылмыштуу топтун мүчөлөрүн кармашты. Алар мындан тышкары бийлик өкүлүнө каршылык көрсөтүүгө да шектелүүдө. 8-октябрда Сузак районунда эки кылмыш топтун мүчөлөрү бири-бири менен ок атышканы маалымдалган. Ага чейин августта да жаатташып ок атышкан учуру маалымат каражаттарына чыккан. Бул 4 факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри катталып, Сузак райондук милициясы сотко чейинки териштирүү иштерин баштаган. Милициянын маалыматына караганда кармалгандардын бири уюшкан кылмыш тобунун, экинчиси дагы бир кылмыш тобуна тиешеси бар адамдар катары атайын каттоодо турушат. 27-октябрь күнү криминалдык милиция тарабынан эки кылмыштуу топтун 6 мүчөсү кармалды. Алардын 4-ү бир кылмыштуу топтун, ал эми 2-ү башка кылмыштуу топтун мүчөлөрү болушат. Кармалгандардын баары Жалал Абад облусунун Сузак районунун жашоочулары. Алар учурда убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Карасууда мас айдоочу ок атуучу куралы менен кармалды. Бул тууралуу Ош облусу боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн басмасөз кызматынын инспектору Алтынбек Тенгизбаев билдирди. Маалым болгондой, Ош облусунун аймагында Арсенал аталышындагы ыкчам профилактикалык иш-чарасынын жүрүшүндө ушул жылдын 27-октябрь күнү кечки саат 22:00 чамасында Ош облусунун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн жана Шумкар атайын багыттагы батальонунун кызматкерлери Карасуу районунун Асанчек айылында аталган райондун тургуну 1963 жылы туулган жарандын Toyota Koki үлгүсүндөгү автоунаасын токтоткон учурда айдоочу мас абалында болгон. Автоунаанын арткы отургучун текшерүү учурунда бир даана 16 калибрдеги 2 найлуу номерлери өчүрүлгөн сайсыз ок атуучу курал табылып алынган. Аталган окуя Карасуу райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Ал эми айдоочу мас абалда болгону үчүн унаасы айып короого токтотулуп, өзү ок атуучу курал менен бирге Карасуу райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматына өткөрүлүп берилген. Чыгарылышыбызды расмий кабарлар менен улантабыз. 29-октябрда Кыргызстандын тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Казакстандын тышкы иштер министри Мухтар Тулейберди менен жолугушуу өткөрдү. Анда Руслан Казакбаев Кыргызстандагы саясий абал турукташканын айтып, өлкө эл аралык милдеттенмелерин аткарууга толук даяр экенине ишендирди. Ошондой эле жаңы өкмөт чет өлкөлүк, анын ичинде казакстандык инвесторлордун укугун коргоо боюнча бардык аракетин жумшай турганын айтты. Министрлер саясий, соода экономикалык, маданий гуманитардык, миграциялык кызматташтыкты да талкуулашты. Руслан Казакбаев казак тараптан Кыргызстанга кайтарымсыз негизде дары-дармек, жеке коргонуучу каражаттарын
жеткирүүнү өтүндү. Мындан тышкары финансылык техникалык жактан да жардам көрсөтүүнү суранганы кабарланды. Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев 28 октябрда Казакстанга иш сапар менен барды. Иш сапардын жүрүшүндө Казакбаев Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев менен жолугушаары айтылган. Ошондой эле Казакстандык кесиптеши Мухтар Тулейберди жана бир топ мекемелердин жеке уюмдардын жетекчилери менен жолугушуу өткөрөрү кабарланган. Руслан Казакбаев 22-24 октябрда Орусияга иш сапар менен барып келди. Анда ал Орусиянын тышкы иштер министри Сергей Лавров менен жолугуп, кыргыз-орус кызматташтыгынын саясий, соода, экономикалык жана маданий-гуманитардык чөйрөлөрдөгү актуалдуу маселелери талкууланды. Кыргыз өкмөтү 2020 жылдын республикалык бюджети жана 2021-22 жылдарга болжолу жөнүндө мыйзам долбоорун жактырды. Финансы министри Кыялбек Мукашевтин маалыматы боюнча 2020 жылга республикалык бюджеттин жалпы кирешеси 137 131 400 сом суммасында болоору болжолдонууда. Бул 2020 жылга карата биринчи ирет такталган бюджеттин кирешесине салыштырмалуу 1 784 600 сомго жогору. Республикалык бюджеттин жалпы чыгымы 9 733 700 сомго жогорулоо менен 172 772 800 сомду түздү. Бюджеттин тартыштыгы 7 949 100 сомго жогорулоо менен 35 641 400 сом суммасында болоору күтүлүүдө. Кыялбек Мукашев белгилегендей, бажы жана салык чогултуулары боюнча ири жоготууларга карабастан учурда бюджетти аткаруу үчүн ички булактарды издөө жүрүүдө. Ошондой эле ал социалдык милдеттенмелер боюнча чыгымдар, анын ичинде пенсия, жөлөк пул жана айлык акылар кармоосуз төлөнүп берилип жаткандыгын белгиледи. Президенттин милдетин аткаруучу премьер-министр Садыр Жапаров күз-кыш мезгилине толук кандуу даярдык көрүүнүн жана пенсия, жөлөк пулдарды төлөө боюнча социалдык милдеттенмелерди аткаруунун маанилүүлүгүн белгиледи. Мындан тышкары ал коронавирустук инфекцияга каршы күрөшүү боюнча бир катар тапшырмаларды берди. Бюджет боюнча мыйзам долбоору толуктап иштелип чыккан соң жогорку кеңештин кароосуна жөнөтүлөт. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Москва шаарында мигранттар менен жолугушуу өткөрүп жатат. Бул тууралуу жыйынга катышып жаткан диаспора өкүлдөрү билдирди. Маалыматка ылайык, Ташиев Москвага иш сапары менен барган, анын алкагында кыргызстандыктардын диаспора жетекчилери менен жолугуп жатат. Жолугушууну видеого тартууга жана түз эфирден берүүгө тыюу салынган. Белгилей кетсек, УКМК жетекчиси Орусияга барып мигранттар менен жолуккан учур алгачкы ирет болууда. Эмгектенүүдөн талбаган ишкерлер Кыргызстандын экономикасынын көтөрүлүшүнө зор салымын кошуп келет. Алсак Тоң районунун борбору болгон Бөкөнбаев айылында жайгашкан балык өстүрүүчү ишканасы 50 жылдан ашык убакыттан бери талбай кызмат кылууда. Аталган ишкана мамлекеттин карамагында болуп, учурда мамлекет койгон жылдык планды аткаруу максатында иш кызуу жүрүүдө. Белгилей кетсек, өкмөт тарабынан быйылкы жылдын эсебине план боюнча 300 000 икра алуу милдеттендирилген. Бүгүнкү күндө ишканада алгачкы икралар алынууда. Бул туурасында кененирээк төмөндөгү сюжетте. Тоң балык өстүрүүчү ишканасы ачылгандан тарта мамлекеттин карамагында иш алып барып келет. Учурда ишканада ушул жылдын алгачкы икраларын алуу иштери жүргүзүлүүдө. Алгач таза сууда балыктардын эркек ургачысы урук чачуучу мезгилине чейин өзүнчө кармалып жетилгенден кийин уруктандырылат. Уруктандыруу мезгилинде икра салына турчу идиш кургак болуусу шарт. Алынган икралар суунун жылуулук даражасына жараша 70 күн атайын аппаратта кармалып, андан соң чабак бассейндеринде 3 ай багылып көлгө кое берилет. Аталган ишканада негизинен форель, сигал, удога жана карп сазан балыгы өстүрүлүүдө. Азыр ысык көл жилингири деп коет, ысык көл форелин азыр. Ушакта забойный цех бизге чогултуп, эркек ургачысын бөлүп, азыр эң биринчи бүгүн 28 октябрда мынау уругун алып атабыз. Форель компаниясынын бүгүн ошо ишин баштадык десек болот. Ошо буга чейин өндүрүүчү балыктардан, ургачы балыктардан 176 балык кармалган, эркегинен 125 балык кармалган. Ана мына өзүңүздөр аз көбү болдуңуздар. Азыр икраларын сыгып, мына бүгүн азыр ишти баштадык. Соң көлдөн алып келип атабыз икра. Көлдөн алып, мына Орто Токойдон алып өстүрүп, кайра ошол көлдөргө, мына ошо биз аркылуу
личинкаларын кайра куюп атабыз. 10 жылдан бери түйшүктүү жумуштар калаган Айнура Султанаконова балык өстүрүүнү жакшы өздөштүргөн. 10 күн сайын икраларын алып чоңойгонго чейин 3-4 мал тамак менен камсыз кылат. Алгач жумуртка менен багылып, андан соң атайын азыгы берилет. Азыктар балык чарба департаменти тарабынан каржыланууда. 1 килосу 500 сомдон жогору турат. Малек болгондон кийин сеткага тозуп алып, ит саларга салабыз. Андан кийин анан 3 күндөн кийин 1 жумага чукулдаганда тамак бере баштайбыз. Ошо жазга чейинди майга чейин карайбыз, чоңойт. Кеткичеги корм беребиз. Тиги ал жердин кормдорун беребиз ошол. Алар башка жакка көчүп жатат анан. Андан кийин анан малек болуп эме калгандан кийин жазында анан булактын сууларына куюшат. Топ бияктан тосорго чейин тияк бияка алып кет, булактын сууларына бияк тарапка кызыл туу немелери көп жерге чейин кетет ушул малектерибиз. Ноябрь айынын ортосуна чейин балыктарды кармап, икралар бүткөнчө иш тынымсыз жүргүзүлөт. Жумушчулар смен менен иштеп, ишкананын абалын, сууларын көзөмөлдөйт. Ишканада жумушчулар үчүн түзүлгөн шарттар көңүл жылытарлык эмес. Резиналык колкаптар, өтүктөр жетишсиз, ошондой эле жарыктандыруу жок. Бул нерселер муздак суу менен иштеген жумушчуларга кыйынчылык жаратууда. Балыктар жакшы, икраны биз кысымда баштадык икраны. Иштерибиз дагы бар да, дагы алабыз, буюрса. Эми азыр сезон бүтө элек, азырчы. Тагы ноябрь 15-ке чейин кармайбыз. Анан муну декабрга чейин ушу икра качан бүткүчө шакта иштейбиз, кайтарабыз. Кыйынчылык жакты биякта эмне свет жок, лампа менен жашамай, өзүн өзү оокат кылмай. Силер келип тартып кетпеңер эмне? Свет койдук. Мунаки орки. Мына ушул эле суудабыз, баштайбыз, сууда иштейбиз. Директорибиз кичине каралашат, көрсөңөр продуктубузду алып келет. Өз бала болуп жакшы карап алат биздичи. Белгилей кетсек, аталган ишкана 1965 жылдан тарта иштеп келет. Ишканада учурда 8 киши эмгектенүүдө. Жумушчулардын негизги максаты көлдөгү балык корун көбөйтүү болуп саналат. Ал үчүн жумушчуларга карата түзүлгөн шарттар маанилүү экени баарыбызга маалым. Айнура Орозобекова, Алтынбек Исаев, Тоң районунан. Акыркы сааттарга алынган маалыматтардын топтому мына ушулардан турду. Бул жана башка кабарлар тууралуу сиздер Оштовы чекит.кг сайты жана YouTube каналы аркылуу таанышып билсеңиздер болот. Биз менен бирге болуңуздар.